Эсиңерде болсо, мындан бир нече жыл мурда Атамбаевдин бир аферасын токтотконбуз. Анда Атамбаевдин бийлиги, Сапар Исаков баш болуп, чехиялык ушул компания Кыргызстанга ГЭСтерди курат, 500 миллион доллар инвестиция салат деп, Лиглас Трейдинг деген компанияны жетелеп келишкен. Кыргызстандык журналисттер дагы, Чехиядагы журналисттер дагы ызы чуу салып атып, ал афераны, авантюраны токтоткон болчубуз. Мен ошондо Лиглас Трейдингдин Чехиядагы заводуна барып, алар эч кандай ГЭС мес курбаган, болгону арзан бижутерия чыгарган, арзан люстраларды чыгарган компания экенин видеого тартып келип көрсөтүп берген болчумун. Ошондо чехтерден айла жок арылышкан, арылганга туура келген кыргыздын бийлиги. Муну эмнеге айтып атам? Кудум ушундай эле авантюра бүгүн да болуп атат. 18-октябрда Акылбек Жапаровдун министрлер кабинети Хемтен Ресурс Лимитед аттуу компания Бишкектин ТЭЦин тейлесин, ошол Бишкектин ТЭЦине көмүр алып келсин деп буйрук чыгарды. Бишкек ТЭЦи биз үчүн өтө маанилүү объект. Ал жылына 1,5 миллион тоннадан кем эмес көмүрдү керектейт жана калкыбыздын абдан чоң бөлүгүн жылуулук менен, электр энергиясы менен камсыздайт. Эми мына ушул объектти өздөрүн казакстандыкпыз деп атаган, бирок түпкү тамыры Британияда жайгашкан, артында орус аялдар турган күмөндүү компанияга берип атышат. Эмне үчүн күмөндүү? Анткени булардын сайтында өздөрү тууралуу оңдуу бир дагы маалымат жок. 90 канчанчы жылдан бери иштеп келебиз дегени менен, чын чынында 2006-жылы Британияда каттоодон өтүшкөн. Мына ушундай компанияны алып келип, авантюристтик жол менен элге билгизбестен биздин маанилүү объектибизди оп оңой колуна карматып берип атышат. Же Акылбек Жапаров баягы Кыргызстандын жети облусун өнүккөн жети өлкөгө берип салалы деген убадасына туруп атабы? Муну азыртан токтотуп калбасак, кийин Эдил Байсалов айтмакчы, жер тепкилесек дагы эч нерсе чыкпайт, колубуздан эч нерсе келбейт. Хемптон Ресурсус Лимитед деген өзүнүн кыйындыгынан, өзүнүн тажрыйбалуулугунан бул жерге келип калган жок. Аны былтыркы жылдын аягы, быйылкы жылдын башынан бери президенттин кеңешчиси Равшан Сабиров лоббилеп, мурдунан жетелеп, ар кайсы тепкичтерге алып чыгып жүрөт. Бул ошол Равшан Сабировдун проектиси. А Сабиров өзү шайлоого баратат, а шайлоонун алдында бул компанияга ушундай мүмкүнчүлүк берилип атат. Дал келүүчүлүк эмеспи? Биз сөзүбүздү айтышыбыз керек, өкмөттөн так маалыматты талап кылышыбыз керек, мындай авантюристтик афералык аракетин токтотуусун талап кылышыбыз керек.